Саламатсыңарбы? О, буюрса, экинчи тренировка болот. Баары жакшы, буюрса. Жакшылап аракет кылып атабыз. Жакшылап даярданып, жакшы оюн көргөзгөнгө. Достук командасында алгачкы жолу ойноп атасың. Ооба, быйыл Ноорузда келгенбиз. Ноорузда, тилекке каршы, оюн болбой калып, азыр 31-август, буюрса, биринчи оюн Достук командасы менен чыгабыз. Жакшы, буюрса, баары. Негизи командага сүйлөшүүлөр качан башталды эле? Командага сүйлөшүүлөр Ноорузга чейин эле башталган. Ноорузга чейин сүйлөшүп, чечишип, анан келгенбиз. Минген атың боюнча дагы сурагым келип атат. Минген атым Комбат. Комбат. Вот эме, бул дагы Достук командасына келди. Фархат байке ошо атты мин деп алып берген, буюрса. Комбат буга чейин кайсыл жакта ойногон, кайсыл жактын аты эле, ким Буга чейин минген? Тыр. Буга чейин Кеминдин аты болчу. Биз деле андан кийин Токмок командасы менен чыккан райондор оюнунда Чүйгө. Андан кийин Сары Өзөнгө өзүм чыккам. Ошентип Достукка келип калды. Анан эмеде, поколение оюндарда мингем өзүм 98терге. Жакшы. Анан Достукка келди. Нурдин, Нооруздун алдында бир жаңы атты минет деп атты эле сени. Жаңы ат ушул эле болчу. Ушул эле беле? Ооба. Бир жаңы ат келиптир, 19 000 долларга Достук командасына деп уккам да. Ушул келди го дейм, ушул ат келди. Ушулбу, э? Ооба. Жакшы 20 000 экен. доллар келди. Ат өзүңдүн көңүлүңө? Ооба, өзүмдүн көңүлүмө жаккан үчүн алып берди Фархат байкетир. Ноорузга чейин сени башка командада чакырды деп угуп калдык эле. Ал боюнча кененирээк айтып бересиңби, өзүң оозуңан угалы. Ооба, Ноорузга чейин Бакай Ата командасына чакырышкан. Ошо БТР, мурун минип жүргөн БТР аргымак ошол жерге кеткен, Таласка, Бакай Атага келип, ошо атты мин деп чакырышкан. Анан Достук менен келишим түзүп калганга байланыштуу аяка бара алган жокпуз. Достукка келип калдык ошентип. Тыш, тыш, тыш. Анан БТР аргымагын азыр башка жигиттер ойнотуп атат. Мындай купулуңа толуп атабы сенин? Ооба, Бакай Атада ойноп атат. Эми эмерээк болуп атат окшойт, жакшы көнө албай атышат окшойт ал атка. Буюрса, жакшы көнүп, үстүнө бала жарашып калса, жакшы оюн көргөзөт деген ойдобуз.